Саламатсыздарбы? Эфирде кайрадан косметология көрсөтүүсү. Көпчүлүктүн суроосу боюнча бүгүн биз жогорку категориядагы косметолог, көптөгөн чет өлкөлөргө барып, өзүнүн тажрыйбасын арттырып келген Наргиза Халматова деген косметологго кайрылып отурабыз. Бүгүнкү көрсөтүүдө кандай процедура көрсөтөт? Азыр биз өзүнөн сурап көрөбүз. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн биз сиздер менен бетти жаз жана жай мезгилдеринде кантип коопсуз агартуу боюнча сүйлөшөбүз. Себеп дегенде бетти агартуу үчүн атайын биз көлөкө маалды же суук маалды тандап алабыз. Ал эми күн ысыган кезде бир аз күчү жогураак, бир аз башкача айтканда слабыйраак процедураны тандайбыз. Бетти бир аз тазалап, анан жеңил түрдөгү пилингтерди жасап агартканда күндүн нуруна коркунучу чоң. Ошондуктан атайын жай мезгилинде жасала турган пилингти тандап, бетти агартуу боюнча сүйлөшөбүз. Сөзсүз түрдө ушул пилингтин жардамы менен гана бетти агартыш керекпи, же болбосо башка процедуралардын жардамында дагы бетти агартса болобу? Бул бетти агартуу боюнча процедуралардын саны аябай көп. Алардын бирөөсү пилинг жолу менен агартуу. Бул пилинг дегенде беттин үстүндөгү кат-кат болуп калган катмарларды, өлгөн клеткаларды жана беттин түлөгүсү келип турган кубак болуп кургап топтолуп калган терини түшүрүү жолу менен агартабыз. Ал эми кийинкиси атайын аппараттар чыккан азыр, заманбап аппараттар. Ал аппараттар менен беттеги сепкилди алабыз, дактарды алабыз жана агартабыз. Аларды бир аз татаалыраак процедура болгон үчүн, бир аз күндүн нуруна коркунучтуураак болгон үчүн аны же октябрь айынан баштап жасайбыз, же болбосо сөзсүз түрдө келген кардар менен сүйлөшүп, эгерде иштеген жери, жашоо турмушу көпчүлүк учурда күн нуруна күйгөнгө, күйбөстөн күн нуруна көпчүлүк учурда үйдө же көлөкө жерде болгон болсо, анда эч кандай коопсуздук туудурбайт. Аппарат менен деле башка жолдор менен деле агартып койсо, аны коопсуз деп эсептейбиз. Биз азыр витамин С жана витамин Эге бай болгон агартуучу пилингти колдондук. Себеби дегенде биздин пациентте бир аз сепкили бар, башка көйгөйү жок, бир аз гана сепкил. Сепкилдерди 30-40%га көрсөтпөй турган, агартып бере турган витамин Сга бай болгон жеңил түрдөгү пилингти койдук. 5 минуттан 15 мүнөткө чейин кармайбыз. Андан кийин жууп салып, беттин өзүнө ылайык келген, беттин түрү боюнча, майлуулугу боюнча, нымдуулугу боюнча, жаш өзгөчөлүгү боюнча туура келген маска менен агартып бүтүрүп койсок болот. Бетинде сепкили барлар ар дайым эле ушул суроону бизге көп беришет да. Кантип сепкилди агартамын, анан кантип коргош керек? Сепкили барлар дайыма күндөн коргонуп жүрүш керекпи? Бетинде сепкили бар айымдарга биздин кеңешибиз, ал бет өзү фототип боюнча бөлүнөт. 1-2, 3, 4 фототип болуп. Ошондуктан 3, 4 фототиптеги адамдарда эгер сепкил болсо, ал аябай бат күнгө күйөт. Жада калса 1 же 2 күн эле пикникке же болбосо күндөн коргоочу креми жок, күндөн коргоочу ар түрдүү суюктук каражаттары жок, көчөдө көп жүрүп калса, ошол эле күнү күйүп калганга толук мүмкүн. Ошондуктан сепкили бар айымдарга биздин кеңешибиз кышындасы күндөн коргоочу SPF деп айтабыз, күндөн коргоочу каражат болуп которулат. SPF 15 же болбосо SPF 30ду коюп жүрүш бул сөзсүз түрдө. Бул кыш мезгилиндегиси. Ал эми жай мезгилинде сөзсүз түрдө SPF 50 же болбосо андан бийик турган каражаттар бар. Эң бийик турган күндөн коргоочу косметикалык каражаттар бул SPF 50дөн башталат. SPF 50, 70, 80 азыр заманга карап күчөп келатат, көтөрүлүп, ошолорду сөзсүз түрдө колдонуп жүрүш керек. Бирок түгүнөн сөзсүз түрдө бетинин өзүнүн тибине карап, түзүлүшүнө карап, кургак же майлуулугуна карап атайын витаминдер бар.
натуралдуу келген витаминдер бар. Алар лабораториялардын витаминдери, дерматологдордун көзөмөлүнөн өткөн витаминдер, профессорлордун көзөмөлүнөн өткөн витаминдер, атайын сатууга уруксат берилген витаминдин каражаттары бар. Ошону коюп, анын үстүнөн анан SPF кремди койсо, бул күндөн сактаганга толук мүмкүнчүлүгү бар. Карайбайт, сепкили көбөйбөйт, өзүнүн оюндагыдай кылып, апакай кылып бетине алып жүрсө болот. Мына ушул процедураны бир эле жолу жасаса өзүнүн жыйынтыгын береби? Же болбосо бир канча жолу ушул салонго кайрылыш керекпи? Бир курс дарылануусун бүтүрүү үчүн бизге 3 же 5 жолу келсе ошол жетишет. Бирок бир жолу кылганда өзүнүн сөзсүз натыйжасын берет. Бети биринчи күнү эле агарып калат бир аз, экинчи күнү өлгөн клеткалар акырындап түлөп баштайт. Үчүнчү күнгө келип бети сыйдан болуп, үчүнчү, төртүнчү күнү апакай болуп калат. Процедурадан кийин ошол замат эле билинбейт, бул нерсе. Процедурадан кийин ошол замат 15-20%ке жакшынакай болуп, жылмакай болуп агарып калганы билинет. Процедураны жасаткандан кийин болгону баняга, парга, сауналарга 3 күнгө кирбеңиз деп айтабыз. Себеп дегенде биз койгон витаминдер аябай күн ысып же күндүн температурасы көтөрүлүп же болбосо отурган пардын же банянын температурасы көтөрүлгөндө беттеги сиңген витаминдери бир аз күн ысык болгон температурада ачышы мүмкүн. Же болбосо өзүнүн курамын жоготушу мүмкүн. Натыйжада витаминдердин курамы бузулат. Бизби кылган процедура жардам бербей калышы мүмкүн. Жакшы, азыр эмне кылтасыз? Азыр пилингдин калганын тазалап алып, бетине пилинг менен биз аябай кургаттык. Өлгөн клеткаларын алдык, сүрттүк. Ошондуктан кайрадан өзүнүн натыйжасына, кайрадан өзүнүн pH деп айтып коебуз, беттин нымдуулугуну нормалдуу түргө келтирип бере турган средствону коюп, анын аркасынан анан маска менен агартабыз. Азыркы учурда гормондук кошулуулар жок эмес деп айтканга болбойт. Себеп дегенде азыр бүт жактан, чет өлкөдөн деле, башка жерден деле бизге товарлар же косметикалык каражаттар толгон токой алып киргенге мүмкүнчүлүк болуп калды бизнес аркылуу деле. Ошондуктан туура эмес тандалып калган косметикалык каражаттын аркасынан сөзсүз түрдө бет бузулат. Эгерде ал туура эмес тандалып калса. Кайсыл учурда туура эмес тандалып калат? Эгерде сиз сатуучунун сунушу боюнча алып калсаңыз, ал сатуучу сиздин жаш өзгөчөлүгүңүздү билбей берип калышы мүмкүн, же бетиңиздин тибин билбей берип калышы мүмкүн. Азыр бирдекени айтып кетет элем, бизде цет боюнча иштеген маркетингдер аябай көп болуп кетти. Алардын курамында косметикалык каражаттары дагы бар. Косметикалык каражаттарынын курамында гормон жок деп айтууга болбойт. Себеби алар бетке койгондо аябай тез таасирин көрсөтөт. Ар бир тез таасирин көрсөткөн, бүгүн койсо эртең жакшы болуп кала турган нерсенин курамында сөзсүз түрдө гормон болот. Гормондун өлчөмү эгер бийигирээк болсо, бет аябай тез көнөт. Ошого көнүп эле калбастан 1 ай же 2 айдын ичинде адамдын өзүнүн бетинин иммунитетине карап, ал гормон тескери таасирин тийгизет сөзсүз. Же кызарып дерматит боло баштайт, же болбосо кандайдыр бир воспаленный гиперемия деп айтабыз, бетинин кызарганы кетпей калышы мүмкүн, же бир гормондук безеткилер, угрилер чыгып калышы мүмкүн. Ошондуктан цетте иштеген адамдардын сунушу боюнча эмес, сөзсүз түрдө зерикпестен дерматологко же косметологко кайрылып, ал алган косметикалык каражатын көрсөтүп, же болбосо ошонун сунушу боюнча, ошонун жазуусу боюнча алса, ал адашпайт. Косметикалык каражаттарды алууда өзгөчө эмнелерге көңүл буруш керек? Ушул боюнча айтып берсеңиз. Силерге мен кеңеш айтып кетер элем. Базардан же болбосо ар түрдүү цеттерден, маркетингтерден косметикалык каражат алганда этият болуңуз. Такыр эле мүмкүнчүлүгүңүз болбосо, анда
биздин терибиздин тибине мына чыгыш Кытай медицинасындагы косметикалык каражаттар аябай жакшы түшөт. Түштүк Кореянын косметикалык каражаттары жакшы түшөт. Египеттин мына Израилдин косметикалык каражаттары жакшы түшөт. Аларды алып жатканда сөзсүз түрдө мындай идишинин арт жагын карасаңыздар, бир капкак ачылып турган сүрөтү болот. Ал капкак ачылып тургандын ичине 6 же 8 же максимум 12 деп жазылып турат. Ачкандан баштап 6 айдан же 8 айдан же 12 айдан өтпөш керек. Эгер анын ичинде көлөмү көп болсо деле, андан өтүп кеткен бетке уже жаман таасирин бере баштайт. Тескери таасирин буга чейин агартып келген болсо, андан кийин дак түшүрүштү баштайт. Себеби мунун курамы бузулду, мурдагы агарта турган күчү калбайт. Аны кокус коюп күндүн нуруна чыгып калса, бет сөзсүз түрдө бузулат. Сөзсүз түрдө же дак түшөт, эгерде дак түшпөгөн кожа болсо, сөзсүз түрдө өгүрүй чыгат. Ошондуктан бул кайсыл жердин продуктысы, кайсы жердин производствосу, лабораторияныкы же кандай. Эгер лабораторияныкы болсо, кайсы лабораторияныкы деп бир ооз сурап койсоңуздар, талапка ылайык болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз беттин түлөгөн жерлерин кайра калыбына келтирип алдык. Эми витамин Сга бай болгон бетин агарта турган масканы жаап, андан кийин бетине туш келген кремди коюп, күндөн коргоочу каражатты коюп, кайра чыгарсак болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул агартуучу масканы койгондон кийин 20 же 25 мүнөткө беттин тип өзгөчөлүгүнө карап, нымдалган таза кездемени жаап коебуз. Себеп дегенде курамындагы витаминдер нымдалган муздак кездеме келип тийгенде өзүнүн күчүнү 2 эсеге көп көрсөтөт. Ошондуктан жакшы натыйжа бериш үчүн нымдалган бир эле жолу колдоно турган таза кездемени жаап коебуз. Биз муну жаап 20 мүнөткө калтырабыз. Андан кийин жууп, бетине ылайык келген витамин аркасынан күндөн коргоочу косметикалык каражат коюп чыгарсак болот. Бул процедурадан кийин болгону баняга же парга 3 күнгө киргенге болбойт. Ал эми көчөдө күндөн коргоочу крем коюп кеңири ээн жүрсө болот. Биз азыр күн 30-35 градус ысык болгон кезде 20%, 30% агартуучу маскаларды койсок, ошол жетишет. Ал эми үйдө койгондо 100%дык агартуучу компоненттери көп мөмө жемиштерди же сүт каражаттарын койгондо ал бетке күч келип кетет. Бетке бардык агарта турган витаминдер сиңгенден кийин ал 3 күн бир жумасыз ал витаминдер кетпейт беттен. Анан күндүн нуруна кокус чыгып, жарым саат, 1 сааттан ашык иш кылып калса же бир алыс сапарга чыгып калса, ал сөзсүз түрдө күйөт. Күйгөн жер же дак болуп калышы мүмкүн, же болбосом сөзсүз ал жерден бирдеке чыгышы мүмкүн. Ошондуктан кеңеш айтып кетер элем, эгер такыр мүмкүнчүлүгүңөр жок болуп үй шартында агаргыңар келсе, урматтуу айымдар, эгерде бетиңиз майлуу болсо, анда помидор менен агартса болот. Помидорду же картошканы чийки түрүндө эле кашык менен эзип алып, же болбосо теркадан өткөрүп 15-20 мүнөткө жаап, кайра жылымылык суу менен, анан артынан муздак суу менен жууп, бетиңизге туш келген бетти нымдай турган кремди коюп койсоңуз болот. Ал эми бетиңиз аябай эле кургак болсо, анда жардамга сизге банан келет. Бананды жеп калган бочогун ыргытпастан, бочогун өзүн эле таза бетти бир 15 мүнөт, 20 мүнөт сүртүп, бочоктун кабыгы менен эле ичи жагы менен 20 мүнөт сүртүп, андан кийин
жада калса бетти жуубай койсо деле болот. Эгерде кургап кеткен болсо, анын үстүнөн жукарак кылып бет май жаап койсо, таң атканча дагынам күчүн көп көрсөтөт. Себеби ал кабыгын сүрткөн учурда аябагандай эле көп витамин сиңбейт. 20–40% максимум сиңет витамин. Ошол витаминдин үстүнөн нымдай турган каражаты күчтүүрөөк болгон кремди жаап жатып алса, саар менен өзүнүн натыйжасын берет. Аны кайра биринчи жылымылык суу менен, артынан муздак суу менен жууп, сөзсүз түрдө күндөн коргоочу каражат коюш керек. Анан экинчи айтып кете турган нерсе, бул маскаларды жасап жатканда, эгерде 2 күн 3 күнгө жамгыр жаап же күн бүркөлүп калган кезде тандаса, андан дагы максатка ылайык болот. Үйдө өсүп турган алояны колдонсо сөзсүз болот. Ал кургак бетти көбүрөөк кургатып берет. Анын курамына, эгер бетиңиз кургак болсо, кастор майынан же жажоба майынан же болбосо зайтун майынан 1-2 тамчы тамчылатып туруп анан колдонуңуз. Ал кызарган жерде өзүнө бат келтирет. Ал эми бир кандайдыр бир соккудан же бир нерсе тийип кетсе, бир аз шишиген, көгөргөн жер бат кетирет. Ал эми бетиңиз майлуу болсо, алоянын курамына жөнөкөй эле фильтрден өткөн сууну аралаштырып деле 15-20 мүнөткө жапсаңыз, ошол деле аябай жакшы натыйжа берет. Маска толугу менен сиңди. Аны бир аз классикалык массаж менен калган сиңип бүткөндөн калган калдыктарын алып салабыз. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр байкап тургандай, бетин биз тазалап бүттүк. Масканын калдыктарын, маска толугу менен сиңди. Бетти бир аз витамин С кургатат. Бир аз сөзсүз түрдө эле кургатат. Ошондуктан бетинин pH балансын кайра калыбына келтирип, аркасынан бетинин типи боюнча бетине ылайык келген витаминди сүртүп коебуз. Эгерде бүгүн же эртең көчөдө көп жүрбөсө бул биздин пациент, анда витамин боюнча калат. Же болбосо бүгүн же эртең күн нуруна байланыштуу жумуштары бар болсо, анда сөзсүз түрдө күндөн коргоочу косметикалык каражатты жаап, анан чыгарабыз. Бетинин калыбын келтирип алдык, pH балансын кайра калыбына. Эми бетинин типи боюнча бетине туш келген витамин кремин жаап, бүтүрүп койсок болот. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр байкагандай эле биринчи процедурадан кийин эле сепкилдердин өңү өчүп, жакшынакай болуп агарып калды. Эгерде бул процедураны 3 же 5 жолу кайталаса, максатка ылайык болот. Эгерде мүмкүнчүлүгүңүздөр жок болсо, анда бир жолкусу деле сөзсүз өзүнүн таасирин, өзүнүн күчүн көрсөтөт. Бул витамин менен беттин кечиндеси жуубай, таң атканча ушул менен калтырып коесуздар. Ал эми эртең менен алгач жылымылык сууга, андан кийин муздак сууга чайкап койсо болот. Биздин бүгүнкү косметология рубрикасында Наргиза Халматова, жогорку категориядагы косметолог айым, сиздерге кеңештерин айтты. Сөз түрдө суроолор болсо, калтырсаңыздар болот. Биздин каналга жазылууну унутпаңыздар. Бул көрсөтүүнү ЛТР телеканалынан жана ошондой эле Сейит Амираев YouTube каналынан көрсөңүздөр болот. Саламатта калыңыздар. Мне сегодня очень вот эта процедура понравилась. Кожа стала гладкая. И веснушки, чуть-чуть осветления у меня. Спасибо вам большое, Наргиза.